Бишкектеги номер 1246 шайлоо участкасында шайлоочулардын саны күтүлгөндөн бир топ көп болду. Мурда түшкө чейин эле бул жерде адатта 150'den бир аз ашык адам добуш берсе, бул жолу саат 12'ге чейин эле 230 адам добуш берди. Очень хорошо актив. Жарандар активдүү келип жатышат. Добуш берип жарандык милдетин аткарам дегендер арбын. Байкоочулар келип кетти. Бул жердегилер да көзөмөлдөп турат. Ал арада жарандар шайлоодон кийин өлкө 5 жыл саясатты унутуп Бийликтегилер экономиканы өнүктүрүп башташат деген үмүттө. Жергиликтүү тургундардын айтымында шайлоо участкаларындагы үгүтчүлөр таза иштешет. Добуш сатып алуунун белгилери да байкалбайт. Мыйзам бузуулардын алдын алуу үчүн ар бир тилкеде ички иштер министрлигинин 5 кызматкери иш алып барууда. Айрым мыйзам бузууларга ыкчам чара көрүүгө даяр турган милиция кызматкерлери шайлоо участкасынын айланасында күзөттө турушат. Тартип сакчыларынын айтымында мыйзам бузуулар бар деген шек жаралса, дароо атайын топ чакырылат. Элдер өзүнө милдеттерин так аткарып шайлап кетип атышат. Ошо биз ушул жердеги эч кандай тартип бузуулар болгон жок. Ошолорго көзөмөл салып, көзөмөл кылып ушул жерде иш алып барып атабыз. Бул шайлоо участкасында 2200'гө жакын адам добуш бере алат. Бардык санитардык эрежелер сакталган. Кире бериште шайлоочуларга бет кап берилип, дене табы текшерилип, колдоруна антисептик чачылууда. Нургүл Жумабекова, Дастан Касканов, Чыңгыз Жумагулов. Алатоо 24.